Здравствуйте. Бу билген 6 часта бременен билген Якутска республика территорияда сүйсетте бахар барын билети бит. Интен 39 бахарын мурора хилдебит. Локализацияны хасадан иттен уэттіне билдерді бит. 12-ні ликвидацияны. Би бахардыр көстебетлер. Бу бахар гөстігінче хэтту-хэтта кеулелі хилдер 216 техника. Бахардырга республика дүнен 6 самолет бахардырга көтөрөттө 11 вертолет үлүлөтө 100 вертолет министерство обороны 4 вертолет МЧС вертолета атын вертолеттер биги гражданская авиакомпаниялар вертолеттер болулар Ил-76 министерство обороны самолета бүлү бахардыр үлүлөтө Б-200 Томпо Усма районунун үлүлөтлөр Билген бу центральный онна арга улустарга онна элинеңер улустарга ардактар төй туралар олеген Ан-26 зондировщик самолет үлелебет билген бастык экис класстах пожарная опасность режима бу районнарга билгенлен турар Маны таңа бу арга районнарга бу күндөргө эми ардактуу өрүн катабыт. Онда бахар кетчилин эми эренебит.